Сука! А! А! Стань нормально. Нет! Что ты делаешь? Брат. Башка болит. Голова. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Бул окуяны өзүңүздөр соц тармактар аркылуу көрүп, билип, байкап эле жүрөсүздөр. Ошол окуяга биз так туура маалымат берип кетсек, бул окуя өзү 2-ноябрда болгон. Сотрудниктер тарабынан четке алынып, машинасы документтери текшерүүгө алынган. Эч кандай каршылыксыз эле документтерин колуна берип, баарын текшерткен. Ошол жерде алар күчкө салып отделенияга баруусун талап кылышкан. Биздин досубуз, мекендешибиз жөн гана болгону жетекчисине чалып, машинасын берип жиберүүнү өтүнгөн. Бирок алар ага көнбөстөн, биздин ага убактыбыз жок деп, ур тепкиге алып, сүдүрөп, ошол отделенияга баруусун, отделенияга алып барып, кайдагы бир түшүнүксүз кагаздарга алар мажбурлап кол койдуруп алышкан. Мындай окуялар буга чейин да болуп келген, учурда да болуп атат. Биздин өзүбүздүн жана элчилигибиздин шалаакы кайдыгердигинин айынан көмүскө деле калып кетип атат, көз жумулуп. Бир эле бул мекендешибиз эмес, көп мекендештерибиз мындай окуяларга туш келген. Биздин суранып кетерибиз ушу: элчилик бизге кичине көңүл буруп, ички иштер министрликтери жакшы карап койсо, биздин Москвадагы мекендештер өз укугун, өз таламын талашып, жакшы жүрүп калышмак. Сиздерге дагы суранарыбыз, бул видеону таратып коюңуздарды суранат элек. Рахмат чоң силерге. Чоң рахмат.